келек болсо өмүрүмдү даяа болго ат беремин. Жаштан эле толкундан балам ант берип атканда ийил өрдүм. Дейиштин төрүндө болгон Кыргызстанды коргоо ар бир эр жигиттин милдети. Азыркы тапта Кыргыз Республикасынын мамлекеттик чек ара кызматынын 20-24 аскер бөлүгүндөбүз. Бул жакта сапка тизилген жоокерлердин ант берүү аземи болуп жатат. Негизи эле ант берүү аземи Кыргыз армиясынын жаш жоокерлери үчүн өзгөчө маанилүү жана салтанаттуу иш чара. Бул иш чара Кыргыз мамлекетинин бекемдигин бүтүндөө максатында өткөрүлмөкчү. Ар бир жаш жоокердин өзгөчө бул кадамдары аскердик карьерасындагы кадамдарынын эң негизгиси десек дагы болот. Аскердик ант. Жаш жоокерлер аскердик жашоо тартипке көнө баштаганына бир ай болду. Эреже боюнча бүгүн салтанаттуу түрдө ата мекенди коргоого ант беришет. Эфирде жоокерден салам, биз менен чогуу болуңуз. Мен Алдарбаев Элдирбек Арстанбекович. Кыргызстан Республикасынын Конституциясын жана мыйзамдарын ыйык сактоого аскер жол жоболорун, талаптарын, командирлердин жана аскер башчылардын буйруктарын так аткарууга Кыргызстан элинин ата журтка ак ниетимден салтанаттуу ант беремин. Салтанаттуу аземге күбө болуу үчүн өлкөнүн туш тарабынан жоокерлердин ата энеси жакындары чогулушкан. Армиядагы шарттар жакшы болуусун каалап, сан аркап турган ата эненин жүзүнөн уулу менен сыймыктануу сезими даана билинип турду. Небереңизби? Неберем. Кайсыл жактан келдиңиздер эже? Биз Кадам жай районунан келдик. Арпасай айылында мерказ өкмөткө карайбыз. Небереңиз ант берип жатканын көрүп кандай сезимдер болот деп ойлойсуз? Ой, кандай сезимдер болот деп. Мамлекетке кызмат кылып, ушунчалык чоңойгонго рахмат. Заманыбыз тынч болсун, кайшарага инсап берсин, балдардын өмүргө берекке берсин. Эли үчүн, жери үчүн эмгек кылсын, иштесин, службасын жакшы аткарып, ата энесинин алдыга барсын дейбиз. Каалообуз ушул кызым. Кимге келдиңиздер? Небереме келдим. Мен да небереме. Кайсыл жактан келдиңиз? Акыядан келдим, Каракылчадан. Карасуудан келдим. Ант берип жатканын көрүп кандай сезимдер болот деп ойлойсуздар? Уже боло элек деле мындай толкунданып атабыз эми. Демек, буюрса балаңыз ант алгандан кийин баягы бир жылдык кызматка жөнөйт да каалоо тилек айтып бересиз. Ооба, эсен аман Кудайым элдин катарында барып келсин, ден соолук берсин. И сиздер ушундай жакшы нерселерди көрсөтүп тартып жүрүңүздөр. Заманыбыз тынч болсун бардыгынан дагы. Заманыбызга балдарга жолдоруна ийгилик. Чоң рахмат эже айтканыңызга. Акылбек небереме келдим. Акылбек неберем өмүр узун болсун, ден соолугу болсун. Ушу элдин керегине жарап, ушу бир жылдык армиясын көңүлдүү өткөзүп келишине мен абдан өмүр тилейбиз. Каалайбыз. Алладан тилейбиз. Азыркы солдаттардын шарттары аябай жакшы, мурункудан оң болду. Жакшы, рахмат ушу өкмөткө да ушуларды ушундай кылып биздин балдарыбызга тарбия берип, тартип бергенине рахмат. Биздин балдарыбыз ниетине жетип, ушул службасын жакшы аткарып келсин, ден соолуктары чың болсун. Ушу командирлар ям ден соолукта болсун. Ушу Аллам ушуларга өмүр берсин укам. Аземи мынакей мына ушундай болгон аскердик оркестрдин коштоосунда өткөрүлөт. Булардын туура жана баскычтуу ноталары бүтүндөй маанайызды көтөрүп, иш чаранын маңызын дагы да болсо тереңдетет. Жолдор жаш жоокерлер, аскердик ант берүү менен бирге силерге мекенге болгон ишенимдин ардактуу жана жоопкерчиликтүү милдеттери жүктөлөт. Эркин тур. Yo
Жокерлердин ар бири чың добуш менен элине жана мекенине болгон антын берип жатышат. Байкасаңыздар, жар бир жокердин жүзүндө жоопкерчилик жана милдетке болгон даярдык дана байкалып жатат. Мен өзүм дагы 96-97 жылы өзүмдө ушул жерде кызмат кылгам, ушул жерде службада болгом. Анан ошол күндөрдү бир көрүп, бир эстеп, анан жакшы нерсе эле, мага эле жакшы нерсе. Азыр булар кошулуп марш деп күн келип кетип атат мен дагы. Мен ноокаттан келдим. Небереңизге келдиңизби же балаңыз? Балама келдим, эң кичине кенжетайыма өз калоосу менен келди балам. Ант айттыбы балаңыз? А? Ант айттыбы? Ант айтты. Кандай сезимдер болду? Эне жүрөк эмне деди? Толкундану болду. Сүйүнүп карап, эң кичинекей балам, жакшы ушу элди коргогон, жакшы кызматтарын өтөп келгенге насып кылган болсун Алла. Силериңге да ишиңерге ийгилик. Кайсыл жактан келдиңиз? Алайдан келдим. Алайдан атартып кимге келдиңиз? Тыныбек Мухамбетали кичине балама келдим. Өз каласы менен службага келдим. Негизи канча балаңыз бар ата? Эки уулум бар, кичинеси. Кичинеси. Кандай сезимдер болуп жатат ант бергенин көрүп? Эл катары службагысын, аны сезимдер жакшы, эң жакшы, сүйүнүктүү, өзгөрүп калыптыр. Демек колдойсуз сиз? Колдойм мен службаны ар дайым. Айым жанына Нургүл, Өзгөн районунан келдим. Мухаммед уулу Дөөлөттүн апасы болом. Өз калоосу менен элге кызмат кылам деп келди. Негизи эле биздин эр жигиттерибиз армияга барышы керекпи? Барыш керек. Элди коргойт балдарды. Эмне үчүн төрөйбүз? Элди коргосун, элдин кызматын кылсын, эл уулу болсун деп. Көзүңүзгө жаш толо башталыптыр эже, эмне болду? Жаш толуп эле толкундан балам ант берип атканда ыйлап бердим да эми. Бул бакыттын көз жашы болсун эже. Өзгөчө саламат жигиттик милдетин аткарып, сапарлары байсалдуу болсун. Жакшы келсин ойноп күлүп, милдеттерин аткарып. Биз Нокенден келдик. Нокенден. Балам ушу немени өтөм деп Москвадан немени бүтүрүп келген университетте. Өз калоосу менен келди. Боюнча. Өзүнүн калоосу боюнча балам. Силер колдодуңуздар. Колдодук. Негизи эле армияга барыш керекпи эр жигиттер? Ой, барыш керек айланайын. Ой, мекенди ким коргойт анан? Балдарыбыз барбаса. Көчө бул жакта энелер көзүнө жаш алтат да, анан аталар кандай болот экен? Ата жүрөгү эмне деп атат? Ата жүрөгү эми балдарыбыз эме кылсын, мекенин коргосун. Ата ичинен ыйлайт да. Ошондой, ошондой болуп атат. Балыңызга негизи эле тең туштарына кандай каалоо тилектериңиз бар? Ушул кандай каалоолуктур? Эмесин службасын жакшы өткөрсүн, ата мекенин жакшы коргосун. Ошондой тынчылык болсун. Атың ким? Байбол. Кимге келдиң Байбол? Курманбек тагама. Солдат болуп мекениме кызмат кылам. Айтканың келсин. Шуналама келдим. Нуржигитке. Ооба. Көрдүңүзбү Нуржигитти? Нуржигит аз көрдүм, айка өтүп кетти. Кандай болуп калыптыр бир ай ичинде? Бир ай ичинде өзгөрүп калыптыр балам. Семирип калыптырбы? А, семирип мындай аппак болуп жакшынан болуп калыптыр. Кудага алхамдулилла шүгүр. Силерге аям шүгүр. Мына ушу солдаттар, мына ушу иштеген балдарга баардыгына рахмат айтам. Кыргызстандын гүлдөткөн эле жигиттердин болсуңдар деп тилеймин. Канча жашсыз апа? Мен эми 70 барып калдым. Келиңиз бир бата бериңиз анда, биз ону болуп койлу. Амин. Аллахым мына ушу балдарыма баардыгыга омулары узун болсун, ырыктылары палван болсун, мәртебелери уздук болсун. Шаматал бабам, Калкатам, Кызыр бабам, Түтөк бабам, Азирет алим 18 000 алам жараткан Аллахым өзүң күйгүн балдарыма, мына ушу солдаттарга, ана ушу иштеген балдарым баарыга, Мелиса балдарыма, кыздарыма Кудайы балдары бактылуу салык салык перзенттерди берип биз бошошпейчи болуп. Амин, айтканыңыз келсин. Мынакей азыр биз жаш жоокерлердин туугандары, ата энелери менен маектешип да калдык. Өзгөчө кээ бирөөсүндө көзүндө жаш болсо, кээ бирөөсүндө бул кубаныч десек дагы болот. Көз жаш чыкса дагы бул кубанычтын көз жашы деп кабыл алдык. Чындыгында өзгөчө сезимдер бул жакта турган жаш жоокерлердин ант берүүсүн көрүп жатып, мен өзүмдө дагы баягы патриоттуулук сезимдер ойгонуп кетти десем болот. Жоокерден салам берүүбүздү алдында көздөй улантабыз. Болгону сиз бизден алыстабаңыз. Достор, түздүк, оңго. Кудаш толкойлук. Жаз 2024 чакырылышындагы жаш жоокерлер аскердик атка келтирилди. Окуу борбордун башчысы подполковник Алназаров. Жаш жоокерлерди аскердик атка алуусу менен өзүк курамды жаш жоокерлер толкоосу менен куттуктайм. Ура! Ура! Ура!
Ант берүү аземи жыйынтыкталып, жаш жоокерлерге куттуктоо сөздөрү айтылды. Сөз башын Кыргыз Республикасынын Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитетинин Чек ара кызматынын Ош облусу боюнча башкармалыгынын башчысы полковник Максат Смадилов баштап берди. Биздин силерге чоң үмүтүбүз бар. Буюрса силер биздин үмүтүбүз, ишенибизди актайт деген зор ишеничим бар. Себеби ар бир ата-эне уулун уулду болгондо ушул балам жерин коргогон, элин сыйлаган, ата-энесинин бетин жерге каратпаган эр азаматтар болсон экен деп тилешет эмеспи? Урматтуу коноктор, офицерлер, прапор сержанттар, катардагы жоокерлер, ата-энелер, сиздерге өзүмдүн атымдан чоң ыраазычылыгымды билдирем. Урматтуу жоокерлер, алган антыңарга бекем болгула. Кызматты жакшы өткөрүп, алкышаны араман, азыр кандай турсаңар, ата-энеңер калды, мына ушундай болуп жакшыга жайнап баруңарды тилейбиз. Өзүмдүн атымдан, ардагерлер кеңешинин атынан баарыңарга чын ден соолук, узак өмүр, кызматыңарга ийгилик каалайм. Жолдош полковник, урматтуу ардагерлер, урматтуу ата-энелер, офицерлер, прапорщиктер, сержанттар жана жоокерлер, бүгүн биз салтанаттуу түрдө ант берип жатып, ата бабаларыбыздын эрдиктери эске түшүп, эл жер үчүн канчалаган кандуу согушта бир мушумдай бириккен баатырлардын урпагы бизбиз. Көзгө жылуу жашыл түстө кийинген, душман эмес ант алдында ийилген, кер кайтарган чек аранын уюусу бабалардын каны менен чийилген. Дээштин төрүндө болгон Кыргызстанды коргоо ар бир эр жигиттин милдети. Мекен үчүн курман болуу биз үчүн сыймык. Кыргыз элинин бейпилдиги, тынч уйкусу үчүн күн түн дебей мекенибизди коргоого ар дайым даярбыз. Башкармалык, биздер күчүбүздүн алдында тур, тур! Түздүк, коңго! Чекарачылар, урматтуу коноктор, ата-энелер, жаш жоокерлердин аскер катта келтирүү аземи жооп берип жатат. Ата-энеге ишендирип кетебиз. Мекенди сакчылары азыркы күндө биздин баатырлар. Биздин баатырлыгыбызды акыркы мына баткен кооланда өзүңүздөр көрүңүздөр, жакшы ийгиликтер жеткирип, ушундай бир жакшы патриоттук сезимдерди биз арнаганга, нак кыргыздын жигитин милдетин аткарган иштерди көрсөткөчтү. Дагы бир жолу бардыгыңыздарды бүгүнкү күн менен чын жүрөгүмдөн куттуктап, барыңыздарга ден соолук, узун өмүр, бакыт талай. Кыргызстан элибизге өнүккөн Кыргызстаныбыз болсун. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Аты жөнүңүз ким болот? Мен катардагы жоокер Жакупов Байгазы. Катардагы жоокер Төрөмөт Исламбек. Келиңиздер, баарыңыздарын сурайын да. Катардагы жоокер Жалалдинов Акчол. Катардагы жоокер Бөрөев Азимбек. Катардагы жоокер Мухаммед уулу Төлөт. Азыр эми мынакей ант берүү аземи болду да, анан кандай жыйынтыктап алдыңыздар? Биринчиден куттуктайм антыңыздардын кабыл алынышы менен. Чоң рахмат. Азыр биз өмүрүбүздө биринчи жолу берилген антыбызга чексиз сүйүнүп турабыз, кубанычтабыз. Бул даражага жеткирген биринчиден ата-энеме рахмат айтам. Тарбиялап өстүргөн туугандарыма, бир туугандарыма терең ыраазычылык билдирем. Жана ошондой эле Кыргыз Республикасынын Улуттук Коопсуздук Мамлекетинин төрагасы Камчыбек Ташиев Кыдыршаевичке бизде ушундай деңгээлде шарт түзүп бергендерине, бийик деңгээлде шарт түзүп бергенине чоң рахматыбызды айтабыз.
Ошо облостук 20-24 аскер бөлүгүнүн жоокерлерин бардыгынын атынан терең ыраазычылык, командирлерин жана башчыларын бардыгына терең ыраазычылыгыбызды билебиз. Ушунчалык көп нерсени үйрөткөнгө жана мекебизди сүйгөнгө аябай чоң салымыбызды кошуп, намыстуу болуп турабыз. Кыргызстандын жигиттерин намыстуу болууга чакырам. Мекенди сүйүү имандан дейт, имандуу болууга чакырам. Коёнду камыш жигитти намыс өлтүрөт дейт. Намыстуу болгула кыргызстандын жигиттери. Эми байга ант берип жатканда кандай сезимдер болду сизде? Сүрдөө сезимдер болдубу? Биринчиден бардыгына чоң рахмат билдирем. Командирлерге жана аскер башчыларга бардыгына чоң рахмат. Ата энеме бардыгына ыраазычылык билдирем. Албетте ант берип жатып толкундоо сезим болду. Жаш жоокерлерди чакырат элем күзгү призывка келе тургандарды. Мындай экен да, адам баласы бардык нерсеге даяр болуш керек экен да. Орустарда пословица барго: если хочешь мира, то готовься к войне деген. Ошого бардык эр жигиттер намыстуу болууга чакырам, анан армияга кошуп чакырам. Сизди колдоп, сизди коштоп ким келип? Мени колдоп айылдагы тагам келген, өзүм бир тууган тагам. Тагаңызды көрдүңүзбү анан? Так точно көрдүк. Азыркы учурда стадионго кетти. Анан келиңиз, мынакей антты тапшырып алдык, Кудайга шүгүр, өттүк дейлик. Анан эми бир жылдык аскердик кызмат баштагат. Өтө эле бул жоопкерчиликтүү иштесек да болот. Даярсызбы? Так точно, биз азыркы учурда даярбыз. Баарына биз окуп атабыз, үйрөнүп атабыз бул жакта. Командирлер, аскер башчылар бизге баарын үйрөтүп атат. Азыр даярданып, уже биз толук кандуу даярбыз. Уже бир айдын ичинде эле өзүбүзгө керектүү оогат куралдарын үйрөндүк, чачышты кайра чогултуп жанашты. Азыр бул жакта баары жакшы. Бардык жоокерлерди чакырат элем, бул жака келгиле, служба кылгыла деп. Азыр биз сыймыктанабыз ушул жерге келип, ошонча турганыбызга, ушул жерге ант бергенибизге. Эми эркек адам өмүрүндө бир эле жолу ант берет. Антыбызга бекем туруп, Кыргызстанды коргойбуз деп, Кыргызстан баары тынчукташ үчүн биз тикеден тик туруп коргонго биз даярбыз. Чоң рахмат. Анан өзүңүз каалап келдиңизби сиз? Так точно. Негизи кичинеңизде ким болгуңуз келчү? Мен кичинемде эле милиционер болгум келген. Азыр деле ошол кесип аркылуу келдим армияга. Мекенге болгон патриоттук сезим менде кичинемден эле бар болчу. Мынакей Аллахым буйруган экен, азыр мекеңдин алдында ант берип атабыз. Армияга келем деген жаш инилериме айта кетчүмүн. Армияга келиңиздер, мекенди коргоңуздар. Кызматты кылыңыз. Кызматты кылыңыздар. Келиңиз, камераны карап туруп, сизди көрүп жаткан инилериңизге кеп кеңешиңиз болсо айта кетиңиз. Биринчиден саламатсыздарбы? Бүгүн биз ант берип Кыргызстанга өмүрүбүздө биринчи жолу болуп. Мен инилериме айтып кетчү болсом, инилериме бул армиядан эч качан коркпогула. Дедовщина деген нерсе жок. Ар бир комнатада камера бар. Бул жерде окуусу дагы жакшы, окутуп жакшы, ысык үч маал тамагы бар. Ошо баары жок инилериме айтам, келгиле армияга, ошо мекенге деген сүйүүнү күчөйтүп кеткиле деген кеңешим бар. Ар бир эркек армияга келиш керек, ошо Кыргызстанды коргош керек. Келгиле дейм, мекенге сүйүүнү күчөйткүлө. Рахмат чоң. Ант берүү аз эми жыйынтыкталды. Эми мынакей тизилишкен жаш жоокерлер расмий түрдө армиянын катарына кошулуп, кыргыз армиясынын толук кандуу мүчөсү болушат. Демек жигиттер, ишиңиздерге ийгилик, эң негизгиси берилген антыңыздарда бекем болуу. Рахмат. Иш чаранын алкагында Кыргыз Республикасынын Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитетинин чек ара аскерлигинин квалификацияны жогорулатуу жана аскер кызматчыларды кайра даярдоо борборунун кинология курсунун өздүк курамынын катышуусунда жалпы даярдык машыгуу сабагы жана чек ара бузуучуну кармоо учурундагы машыгуулар көрсөтүлдү.
Қанама сүйініп, кішкене болым. Жу келіп жолышып тұрамыз, бірақ та сағындым. Аты жаныңыз кім болды? Аджыбек, Жақыпов Аджыбек. Жақыпов Аджыбек. Аджыбек. Аджыбек, бұл жерге өзіңіз қалап келдіңіз? Так точно, өзім қалап келдім. Солдат болғыңыз келді ме? Конечно. Жастығымнан бері жо қиялдарым, мақсатым бойынша орындалды. Аджыбектің ант беріп жатқанын көріп қандай сезім болды? Толқындандым, сыймықтандым. Қырғызстандын жақсы емесіне жараған жігіт болып чоңойып қалғанына сыймықтандым. Ұшын неберемін жетілеп алып келдім. Атың кім сен? Мұстафа. Мұстафа, Аджыбекті көрген келдің бе? Ант берген көрдің бе? Ба? Көрді. Ба? Сен де солдат болғың келеді? Ба. Солдат болғанда не қылыш керек? Атамекенді қорғаш керек. Атамекенді қорғаш керек. Әжек, аты жөніңіз айта кетсеңіз фамилия? Арапай Вайдай, Жалабаттан келдік. Негізі ер азаматтар ұшындай армияға келіш керек пе? Келіш керек. Біздің мекенде ұшылар қорғайды да ер азаматтар, ер жігіттер, ұлдар, ұл түрілгенде, солдат түрілді деп айтылады ғой. Бірақ енекен бізді көз жашты тыялбайды екенсің. Ойлағаныңыз бәрі жақсы болады. Мақұл, рахмат. Мұстафа, Аджыбек келгенше апаңды, енең чоңының жақсына қарағын. Ой. Солдат боласың ба? Ой. Анда сен де ұшыл жерден күтесіз бе, бұйырса қанша бір жылдардан кейін? Ой. Чаң рахмат. Мен ұнышып кішінекей күчігім балам, мына әскерді қызматқа келіп, қырғыз еліні қорғауға ант беру әземіне келді. Қырғыз елім дайыма заманыңыз тынч болсын, ұшу әскерлік бөлігінде іштегендерге дағы бардығына ақ жол, ұшу біздің балдарымыздағы елі жерін қорғаған, елге қызмат қылған солдаттардан болып, ұшу үйлерін аман есен қайтышын Алла нәсіп қылсын, денсаулық қырғыз елі өз тынч болсын, сілерге дағы бақыт талай балдарым бардығына қырғыз елі өз тынч болсын заманыңыз. Рахмат. Өскенбек Мамамет. Ант беріп жатқанын көріп қандай сезімдер болды? Ең соның жақсы сезімдер болды. Мен баламдағы ел қорғап, жер қорғаған жақсы балдардан болып кесін деп тіледім әлі. Осы ниетіме жеттім оқшайды деп сүйініп, жақсы ырасылығын білдіремін. Үйлауаңыз әлі. Үйлауайын дейім, айла жоқ. Не қылайын. Мынаке бұрыс. Жараған жақсы жастардан болып кесін, а? Рахмат. Бұрыса, мынаке антты қалы алды, әме алды да бір жылдық қызмат күтіп тұрады. Аға чейін чыдап отырасыз? Чыдап отырамыз. Мәйлі жақсы іштеп, елдің алдыңғы ұлдарынан болып, бізге нәлат алдырбастан, рахмат алдырған жақсы жастардан болып келшін қалаймен. Чоңын есімен өптеп, ұшыларды тойларын көрсек әме, армиядан кегенен, оқыларын бізсе, ұшаны қалай. Ауан, өверіңіз өзгөріп тұрбы, бір ай ішінде арықтап тұрбы, жәсемеріп тұрбы? Ошон дейли го анан. Ошон дейли сулу. Сулу. Менин балам сулу. Ант берип жатып ушундай чоңон эңисте туугандарыңызды көргөндө өзгөчө кандай сезим болду? Мындай сыймыктануу сезими болду? Оо, сыймыктан сезим болду. Садак алайын. Алдыдагы демек иштериңизге ийгилик каалайбыз, э? Антка бекем болобузбу? Так точно. Чоң рахмат анда ишиңиздерге ийгилик, э? Ардақты көруші мынакей бүгін біз ант беру азаминің әр бір мүнөтін балап, ант берген жақсы жоокерлерибиздин қайраттуулугуна берилгендигине дагы бир ирет баа бердик. Эң негизгиси жақсы жоокерлер берген антына бекем болсун. Элибизде тынчтык, жерибизде токчулук болсун. Сак саламатта туруңуздар.